Ассаламу алейкум, улу урматту кыргыз эли. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио угуучулар. Жаштар сүйлөсүн теледолбоору Ордолуу Ош шаарынан ысык салам жолдойт. Жаштар сүйлөсүн теледолбоору эфирде. Ассаламу алейкум. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио угуучулар, бүгүн сиздер менен ушул Ош шаарынын жаштары менен жана ошондой эле төрүбүздүн коноктору менен жаштар жана ала качуу. Бул ала качуу кылмышпы же салтпы же эмне? Бүгүн биз менен бирге болуңуздар. Аягына чейин жаштар сүйлөсүн теледолбоору, жаштар өздөрүнүн ойлорун айтышат. Анда бизге ушул төрүбүзгө конок болуп ардактуу, ар жактуу, салмактуу агайларыбыз бар. Анда силерге тааныштырып өтсөм, Кызыл Кыя шаарынын имам хатиби, АЮИР кайрымдуулук фондунун төрагасы Мухаммад Ажи Исмаилов конокто. Жана ошондой эле коомдук ишмер, Дилмирөөгү адеп ахлак жана маданият борборунун мүдүрү доктор Өзбайжи Чотонов конокто. Анда урматтуу жаштар, урматтуу кыздар, бул кээде бизде мынакей элибизде бир топ ушундай сын пикирлер айтылып келет. Бул кыздарды кой уурдагандай эле уурдап кетип атат. Азыр мынакей бир топ мыйзамдар үстүндө талкуу болуп атат. Ушул ала качуу силердин көз карашыңар кандай? Болуш керекпи же ала качууга силердин ушул кылмышпы же салтпы? Анда жаштар сүйлөсүн. Шариятта уруксат жок. Бирок мен азыркы биздин акыбалыбызга ала качууну дагы эле туура деп эсептейт элем да, биздин кыргыздын шартына. Азырынча элдерде шарият жогунда. Себебинде кээ бир кыздарды күч менен эле ала качпасаң күйөөгө тийбей калды, анан ошо күйөөгө тийбей жүрүп кийин бузулуп кетип атат. Ошон үчүн мен ала качканга ызамын да. Биринчиден кыз бала бул кой эмес да, алып барса эле жашап кала турган же кийин анын келечеги кандай болот, башта аны ойлонуп анан алып качыш керек да. Эркек бала жактырабы, демек ал менен сүйлөшүп куда тараптан эме кылып алыш керек да. А туура эле алып качкан бул туура эмес менин оюмча. Мүмкүн ошол жигит сени аябай катуу сүйөт, ал жөн эле ала качпайт да, туурабы? Ал мен ушу менин келинчегим, ушул кыз менин келинчегим болсо деп ал катуу сүйөт да, бирок сүйлөй албайт да, айта албайт. Чынында айылдагы кыргыз балдар кыздар менен сүйлөшкөнү билбейт, анан бирок катуу сүйөт да. А шаардык жигиттер жөн эле сүйөм деп алдап эле жүрөт, сүйбөйт эле. Ага караганда ошо тиги жигит мүмкүн сени жакшы сүйөттүр. Агай, ушундай болгон чакта дагы ата энесинин астынан өтүш керек да. Биз кой эмеспиз да, жөн эле алып барып ошомойдон жашап калганга, туурабы? Жаштар сүйлөсүн, жакшыбы? Ала качуу салтпы же болбосо бул башка нерсеби дегенге мен мындайча жооп берет элем. Бул суроого кыргыздын өзүнүн тарыхы жооп берип турат. Кыргыздын тарыхында эч кандай ала качуу деген нерсе болгон эмес деп айтсам болот. Анан агай, сиздин эмеңизге мен ала качууга кошулбайм. Себеби азыр бул ала качуудан үйлөнгөндөрдөн жашап бактылуу болгондорго караганда ажырашып жаткандар көп болуп жатпайбы? Бул деген кылмыш экенинге ушул факт жооп берип жатат да. Мисалы смертельный сүйөм деп жүрүп деле ажырашып, көп ажырашып атпайбы? 100дүн 200 ажырашат, 100 үйлөнгөнгө 200 ажырашып. Ошо сүйүп жүрүп смертельный өлөм, күйөөгө чыкпасам өлөм, албасам өлөм деп жүрүп анан дагы мушташып ажырашып атат да. Көпчүлүк эле изилдөөлөрдүн жыйынтыгында ала качып үйлөнгөндөр, мисалы үчүн 100 үйлөнсө алардын ичинен 72 ажырашылыптыр деген изилдөөлөрдө тактоолор болуп жатпайбы? Жана ошондой эле биз турмушта көрө эле атабыз да бул нерсени. Демек ушундай фактылар бар. Силерде кандай ой? Буга чейин ала качууга чейин кыргыздар эч кандай ала качпай эле болуп эле ата энесинин макулдугу менен эле үйлөнгөн, бирок азыркыга караганда ал мезгилде ажырашуу аз болгон да. Ушуну мен факт катары айтып кетет элем. Мисалы мына өткөндө бир бизде иштеген бирөө айтты, эжеси айтыптыр, биздин класстан 18 кызды ала качып кеткен, бүт баарыбызды дейт, 18дин баарын ала качкан дейт, бирөөбүздү ажырашкан жокпуз дейт, баары 4-5 бала болду дейт да. Жана закон кабыл албады бизде ала качуу кылмыш деген. Анан айтып атат да, ошо эле туура эмес экен, себебинде биз 18 кыздын бирөө да ажырашкан жокпуз дейт, 4-5. Бирок ал 100дөн бирөөсү деп мен ойлоп атам да, ошо жана ала качкан жигит чындап эле сүйөт деп, а жанагы сүйөм деп жүргөндөрдүн көбү жөн эле жалганчы.
Сүй бала качкандар өтө эле аз го менин оюмча. Бир көрүп бала качкандар көп ага караганда. Жаштар сүйлөсүн. Өтө жаштарыбыз көп болуп атат. Андыктан жаштардын оюн уксак. Сиз айтып атпайсыз, боюнча эсиң бактылуу болуптур депчи. Бирок ыгы дагы келишпей калгандар бар да, туралы. Азыр бирге майыл алып качты, ошондон жашагандан кийин жашай албай калгандар дагы бар, жашап кеткендер дагы бар. Ал эми өздөрүнөн бирок көбүнчө жашай албай калышат дагы, бири-бирин тааныбай туруп, бул баш кошкон теги эле болбойт да. Менин оюмча бул деги болбойт, э? Демек биздин ата бабаларыбыз дагы ушул ала качып келип бактылуу талайлуу болгондор да бар экен, жигиттер бар. Бул кыз ала качуу бул салт, анан кийин кылмышпы деп атпайбы? Анан кийин бул жерде азыркы күндө жанагы кыз ала качууга мен кошулам дейт. Ал эми сиз кыз ала качууну колдосоңуз, эмне үчүн азыркы мезгилде биздин жогорку кеңештин депутаттары бул кыз ала качууну кылмыш деп мыйзам кабыл алды? Өзүңүз билесиз, Исмаил Исаковдор көтөрүп чыкты. Жада калса депутаттар айтып атат, азыркы күндө кыз ала качкан балдарыбызга 10 000 эмес 100 000 чейин штраф салышыбыз керек. Ошо балдарды биз мыйзам ченемдүү жоопко тартышыбыз керек деп атат. Ал эми кээ бирлери айтып атат, жок, анда акчаны азыркы мезгилде адамдар оңой эле берип кутулуп чыгып кетет. Андан көрө азыркы биздин ошо кыз алып качкан балдарыбызды давай так пычып салалы деп атат да, жана малды пычып салган катары элечи. Ушул туурабы, туура болобу? Мен ушул суроону бул агайга бермекмин да. Сиздин көз карашыңыздагы эмне дейт элеңиз? Менин көз карашым боюнча бул азыркы биздин цивилизациябызга туура келбеген нерсе кыз ала качуу. Азыркы кезде кыз алып качып азыркы мезгилде жаштарыбыз бири бирин тааныбай туруп эле жолдо кетип атып дагы алып качып кеткен мезгилдер, случайлар болуп атат. Мен мисалы мен мына биздин депутаттардын бүт бардыгы эле кабыл алган закону туура деп ойлобойм. Мен андай болсо мен депутаттарга сунуш кылат элем, ошол кыздарды алдап кеткен жигиттердин баарын бычып салып атат. Туурабы, кандай болот? Эмне үчүн ошолор ушундай закон кабылбайт? Мына канча кыздар бактысыз калып атат, ыйлап калып атат, төрөп туруп балдарды тыштап кетип атат. Себеби ошо жанагы жигиттердин кесепетинен, туурабы? Эмне үчүн ошо биздин депутаттар ошондой закон кабылбайт? Ошо кыздарды алдап кеткен жигиттерди бычып салыш керек деп. Бул жерде жанакы сиз айтып аткан кыздарды таштап кеткен, алдап кеткен деген ал нерсе ар түрдүү да. Сиз айткан мына кыздар айтып аткандай эле, ал жерде бири бирин жакшы көрүп жүрүп алып турмуш куруп жүрүп, анан кийин кандайдыр бир себептер менен анан алардын жашоосу бузулуп, анан кийин ошондой жанагындай ажырашууларга алып келатат. Жок, мен үйлөнгөн эмес, кидайт эткен, жана кидайт этип кетип аткан жигиттер айткан. Алдап кеткендер. Алдап кеткен жигиттерди, конечно, аларды мындай факты барбы, ошол кызды алдадыбы, таштадыбы, көз жашын агыздыбы, конечно, аларды ошо кандайдыр бир адамдар ага депутаттарга сунуш киргизиш керек. Эмне деген бычып салыш керек деген? Жок, бычып салыш эмес, конечно, азыр адамды бычып коюш бул уят нерсе, андан көрө аларга бир штраф салып. Жок, алып кеткенде бычып салса болот дейсиң. Жанагы кидайт эткендер да бычып салыш керек деген. Ал бир эле балдар эмес да, азыркы күндө көптөгөн кыздарыбыз кээ бир балдарды кидайт этип кетип аткан мезгилдер да бар да. Аларды эмне кылабыз? Андан ошол кыздарды эмне кылабыз? Демек, урматтуу теле көрүүчүлөр, ушул Ош шаарынын жаштарынын ою. Азыр бул ала качуу жөнүндө сөз болуп атат да, туура. Ала качууна менимче бул туура эмес да. Ошол жерде бала менен кыздын дагы экөөнүн ыркы келишеби, келишпейби азыр эч кандай ага деле көңүл бурбайт да, туура айтышат эми. Жолдон кетип атып эле ошол мен жактырып калдым болду дейт да, мен жактырсам экөөбүзгө тең жетет деп. Андай эмес, ошо кыздын деле көңүлү болуш керек. Аны алып баргандан кийин көбүнчө кыздар отурбайм деген убакта, эмне кетем деген убакта жанагы астанага бир кемпир жата калат да. Ошол деле туура эмес да. Себеби ошол болуптур, ошону аттап кетсе бактысыз болот дейт да. Бирок кийин ошол бактысыз болуп калса, ошол аттап кетпеди болуптур, ошол жерде калды. Ошо кыз ошол жерден бактын таппады да, ошол кемпир күнөөлүү болуп калды. Ошого жооп береби, бере албайбы? Менин оюмча бул туура эмес да алып качуу. Жаштар сүйлөсүн. Саламатсыздарбы урматтуу жаштар. Бул жерде ала качуу кылмышпы же салтпы деген суроо болуп атат. Мен 100% өзүм жеке оюм боюнча айткым келет, бул кылмыш деп айткым келет. Бул жерде азыр агай айтып атат, кыздардын бузулуусун биз ала качуу менен сактап калабыз деп атат да. Мен бул нерсеге кошулбайм. Кыздын ал өзүнүн зависти этет деп айтам. Азыр бизде 80% ала качуу менен бактысыз болуп калып атышат, ажырашып атышат. Баардык нерсе мына ушундан. Ага айтты азыр, бала сүйөт, бирок аны айта албайт, бирок ала качып кетти дейт. Кыз сүйбөсөчү, анда бактылуу боло алабы? Сага барганда конфет берсе, жакшынакай оокат берсе,
Сага жакшы сөз сүйлөсүп кетесиң. Бул турмуш агай, бул турмушту мен ойлом конфетче тамак менен алдай албайт. Бул турмуш ал жаштардын. Бирок мен ала качуунун бир жакшы жагын айткым келет. Эгерде жаштар сүйүшүп туруп, өздөрү келишим түзүп ала качууга өздөрү макул болушат. Эмнеге? Бул материалдык жактан айткым келет да. Тойго мисалы көп акчаларды сарпташат, бирок акчасы жетпегенине байланыштуу алар ала качууну колдошот. Бир жакшы жагын мен ушул жагын колдоп кетем. Эми эки жаш макул болуп туруп ала качып кетсе болот, э? Материалдык жактан мындай жетишсиздиктен анан ала качуу өздөрү макул болушат да. Бала алып качып кетет, мындайча айтканда калың берилбейт да кызгачы, ала качып кетет дагы той болот. Ошондой учурда болобу? Ошондой учурда болот, бирок ала качууну мен баары бир кылмыш деп эсептейм. Кээ бир кыздар, может быть, кыздар деле жигиттер менен сүйлөшө албаган кыздар бар. Анан алар деле мисалы убактысыз келгенде ойлойт болуш керек да, мен деле бирөө ала качып кетсе баары үйүм деле куруп алсам деген. Ошондой кыздар деле болушу мүмкүн да. Анан ошону алып барып сотто бериш керек болом. Ал өзү добровольно мени ала качып кетсе деп отурса, анан кийин бир жигит ала качып кетсе, эмнеге соттойт? Агай айтып, кыргызда жакшы сөз барго, отурган кыз орун табат депчи, мен үйдө отуруп калып мени бир алып качып кетсин деген кыз менин оюмча жок да. Бул нерсе азыр жигиттер аз болот да, жигиттер өтө аз. Мисалы анан үй бүлө тезирээк кургузу келген кыз бар. Мисалы кээ бир кыздар мүмкүн карьера кылам дейт, 30-да 40-да чыгам дейт. А кээ бирлер айтат, ойлойт, мен деле эрте эле чыксам, эрте эле үй бүлө курсам деп. Анан ойлойт да, мен бердин чынында жигиттерге тийише албаса, жакшынакай болуп жүрсө, анан кийин айлыгы барганда бирөө ала качып кетсе деп ойлогон кыздар деле болушу мүмкүн. Агай, сизге суроо бергим келет да, сиздин кызыңыз алыс тоо жака алып качып кетсе тааныган балага сиздин көз карашыңыз кандай буга? Жаштар сүйлөсүн. Жооп. Жооп бересизби агай? Өзүңүздүн кызыңыз алып качып кетсе көз карашыңыз кандай буга? Кудай дейт эле. Биринчиден мен ала качып кетпейт деп ойлойм менин кызым. Анткени биз шарыятты билебиз да. Биз динди билебиз. Биздин кыздарды балдар эмне үчүн ала качып кетип атат? Сулуу көрүнүп атасыңар. Фигураңарды көрсөтүп атасыңар. Ачынып кийинип атасыңар, ачынып. Шоколадты алышып койсо ким жегиси келбейт? Конфетти ким алышып койсо жегиси келбейт? Кайсы чымын келип комбой койбойт? Бананды алышылган бананды ким жебей калтыбыз келет? Ал ошондуктан ала качып атабы, э? Жок, ошол да бир себеп болот ала качуунун. Эми бул ала качууга токтолсок, ала качуу биз деле биздин убактыбызда деле мен ойлойм, ала качуудан караганда той кылып 100-200 миң баягы чыгым кылып үйлөнгөн үй бүлө дагы ажырашкандар көп ала качууга караганда. Биз өзүбүздү сактасак сизди эч ким алып качмак эмес. Сиз олонуп жакшынакай намаз окуп жүргөн болсоңуз, айтыңыздарчы, намаз окуп жүргөн кызды ким ала качыпты, кайсы жерге, кайсы бала, кайсыл кызды? Кыргызда эмне көп салт көп, Кытайда эмне көп калк көп демекчи, биздин салтыбыз бул өтө эле көп болуп эсептелет. Илгертеден бери Манас ата бабабыздан калган бул ала качуу негизинен Манас ата бабадан калган эмес. Себеби биринчиден Манас каникеге барганда албетте калыңын жүктөп барган. Ал эми бул ала качууну салт деп аткандардын баары ката. Себеби бул кылмыш болуп эсептелет. Сиз айттыңыз кыздар бул көчөгө чыкканда ар түрдүү кийинип алып деп. А эркектерчи, өздөрү үйлөнгөн эркектер колундагы нике шакегин алып коет көчөгө чыкканда. Айтарым силерге, өзүңөрдүн ыйманыңар менен жооп барсак, э? Ыйманыңар менен жүрсөңөр, мындай айтканда эмне ошончолук ошол кыздардын ачык кийинип неме кылып жүргөндөрүнө силер көз артасыңар. А эмне үчүн ошол кыз менен ошончолук таанышып сүйлөшкөнгө жараша эмне үчүн ошол кызды сүйлөшүп той кылып ала албайсыңар? Именно алып качышыңар керекпи? Рахмат. Эми алып качууга келе турган болсок, алып качууга мен өзүмүн оюмда такыр кошулбайм. Бул деген эми илгерки ата салт деген менен азыркы заманга туура келбеген бир айбанчылык көрүнүш. Себеп дегенде биздин кыздарыбыздын деле өзүнүн укугу бар бир жагынанчы. Анан баардык эле нерсенин жана кудулдар айткандай эки варианты бар дегендей, ошол бири менен бири сүйүшүп калышы мүмкүн. Анан экинчи кезеги бул ошол кыстап алып качып, же болбосо финансовый тарабы, же болбосо ата энеси нааразы болгондуктан алып качып. Бул мурунку сен ата салт деп айтып кетип атасың, бул ата салтта деле эч кандай мындай болгон эмес. Анан бир нерсе айтып кетчү нерсе, баса белгилеп кетчү нерсе, бүт адам өзүн өзү өлтүргөн кыздар дагы ушул ала качуунун себебинен болуп атат да. Ала качуудан кыздар өзүн көп өлтүрүп атышат да.
жанагы ташталып калган кыздар, кидап жетилген кыздар, азыл өлгөндөр укка жок белеңер? Буга жооп бере албайм. Вот сүйүшүп жүрүп, өзүн өзүн өлтүрүптүр дегенди уккан эмеспиз, бирок эң көп ошол интернет барактары, гезиттерден бар жок жерден жыйынтык чыкты. Бул көбүнчө ала качуунун айынан кыздар өзүн өзүн өлтүргөн деген жыйынтык көп чыгып атат. Ошол жанагы сөз козголуп кеткен кидайт этилген кыздар, анан кидайт эткен балдарды бычыш керек деген ошол маселеде деле ошол кайра эле кайтып келип ыйман жолуна кайтып ошол ыйман жолу дин жолу менен токтотсок кайтарсак болот деген ойдомун. Мен у тетиги жигитке каршымын. Неге дегенде азыр айтып койду, салт менен кыздын ачык кийими деп айтып койдуңуздар. Бул жер вообще эле нефтем үсүлөп койдуңуздар да. Неге дегенде алып качуу кыздар болсо ачык кийинсе, вот именно нормальный воспитанный бала болсо ал кызды алып качпайт да. Силер айтып атасыңар, ал кыз болсо ачык болсо ошол балага ким тийбет эле, ким аны алып качпайт эле дейт. Вообще нефтем үсүлөп койдуңар, ошону мойнуңарга алышыңар керек. Эң кичиден ыймандуу кыздарды наоборот балдар карайт дагы, ошол кыздарды алып качат. Кантип карайт? Жакшы көз карашы менен ыймандуу кыз экен деп ошону мен жубай кылып алышым керек дейт. Анан кийин жанагы жаман болуп кеткен ачык кыздарды болсо кечиресиздер, албайт. Менин оюмча бул кылмыш, бул ата бабабыздан келген салт атат. Буга эч качан ата бабабыздан келген салт эмес. Илгертеден бизде бешик куда, бел куда деген нерсе болгон. Өзү айтат баягы манасеп болсуна баарында бул салт эмес, бул кыргыз элинин уланып келген бул салт эмес да. Бул салт бул бешик куда, бел куда менен келген да. Анан баарды айтып жатышат, бул керек же керек эмес. Албетте керек эмес. Бул азыр айтып кеттик, кыздар жакшы кийинип жаман кийинип, ыймандан. Но жигит туура айтты. Ар бирибизде ыйман болсо, вот мисалы мен сүйлөшкөн кызым болсо, мен конечно алам да, үйлөнөм деп жооп бербекмин. Анан бир мисал сүйлөшүп алып келген мен үйлөнүп келдим. Мен эки чоң акем, байкем бар. Бирөө алып качып алып келген, экинчиси сүйлөшүп алып келген. Экөөнүн айырмасы ушу: алып качып алып келген байкем уже мындай да, үйүнө кетип дегенде бир жеңишкемчи. Сүйлөшүп алып келген жакшынакай жашап атат да. Бир эле мисал келтирип коеюн мен. Рахмат. Анан тиги байка айтпадыбы, кыска киет же ачык кийинет депчи. Теги эле беш кол тең эмес да. Кыска кийип туруп ыйманын сактаган адептүү кыздар дагы бар да. Тиги акенин сөзүнө деги эле кошулбаймын. Алар шакени алып коюп чыгып, ал кызды алып качкан жок же алга үйлөнгөн жок да. Экинчиден сиз айтып атасыз, кыз ала качуу бул салт депчи, бул туура деп. Буга дагы каршымын. Себеби ала качуу менен келген жол баары акыры жаман да. Анан дагы бир кыз айтат, могул жакта сүйлөшүп жүрүп алыш керек деп. Сүйлөшүп жүрүп күйөөгө тем деп сүйлөшүп жүрүп силер алданып калатасыңар го. Оно кыз айтты, өзүнүн жанын кыйып атат бир нерсе деп. Ошол жанын кыйган кыздар деле сүйлөшүп жүрүп ошол балага алданып анан жанын кыйгандар да көп элечи. Экөөнө тең каршымын. Эң жакшы жолу ата эненин ыраазачылыгы менен эле. Ата эне баягы бешик куда бел куда деп айтып кетти. Ошол бешик куда же бел куда же болбосо ата энең кыз тапкан кызга эле үйлөнүп ал, же болбосо ата энең тапкан күйөөлөргө турмушка чыгып ал. Ошо эң оңой жолу. Ошол эми азыркы жаштар ушул ата энеге ушул балдарга турмушка чык десе кыздар даяр болобу? Же сизди айтса ушул ата эне ушул келинди алып келип бер десе эмне дейт элеңиз? Сүйлөшүп ала качпай эле ушул келин бизге жагып атат десе. Бир жакшы макал бар да, баланын ой талаада, эненин ой балада депчи. Ар бир ата эне өздөрүнүн баласы үчүн жашайт да. Ошон үчүн мен айта кетет элем, ата энебиз бизге кыз тандап берүүдөн же бизге күйөө тандап берүүдөн эч качан адашпайт. Ошондуктан урматтуу кыздар, ата энеңер тапкан жигитке турмушка чыккыла, жигиттер ата энеңер тапкан келин кызга үйлөнгүлө. Рахмат, жакшы. Бул айтып атат азыр ата энеси тапкан кызга үйлөнгүлө же бала, бирок кээрки ата энелер бар да, мансабына, байлыгына ишенип, теңи менен тезек кабы менен деп. Эгерде бирөөнүн ата энеси бай болсо, менин бай келин алгым келет дейт да. Сизге көз карашыңыз кандай? Менин көз карашым беш кол тең эмес. Ошол жерде мисалы миң ошто да, 10 000 бай адам болсо, эми бай эмес, өтө бай адам, бар эле бай. Ошонун ичинен бир канча 15 адам ошондой болушу мүмкүн. Арам жол менен бай болгон адамдар. Калган бай адамдар бүт баары Москвага барып иштеп келип, адал эмгек менен байыган адамдар. Көбү айылда эле мал багып жүрүп байыган адамдар. Ошондуктан алар эч качан адашпайт. Мен силерге каршымын баарыңарга анда. Силер мына бүт баарыңар азыр европейский жол менен үйлөнөсүп атасыңар, сүйлөшүп. Европа бүт баары сүйлөшүп үйлөнөт. Бирок Европада бүт баары ажырашат. 3-4-5-6-7 аял менен араңызда жашайт. Же жашабайт. Же эркек менен эркек жашап атат. Мына силердин азыркы эмеңер же шариятка дал эмес, же
Биздин кыргызсын салтын да эмес. Кыргызда деле болгон эмес. Кыз менен жигит сүйлөшүп үйлөнгөн. Салтуусу салтуу сезиңер. Кыргызсын салтында кайда кыз менен жигит сүйлөшүп, 1 жыл, 2 жыл, 3 жыл барып наскизин жууп, турсилерин жууп жүрүшүлөр. Ошентип алып анан кийин үйлөнөсүз атсыңар. Анан бактылуу болосуз сиздер. Эч нерсеге бир да салтуусуга да, шарыятка да алып кирбес силердин. Силердин үйлөнүп атканыңар азыркы. Анткени бул туура эмес деп ойлойм. Себеби дегенде бул кылмыш катары эсептейм. Себеби дегенде бул баланын гана көз карашы айтылат да, кыздын көз карашы четте калып калатат. Себеби дегенде бала менен кыз жашайт. Андан кийин экөө жашайт, ата-эне жашабайт деп ойлойм. Экөө жашаганда ал кандай турмуш болот? Мүмкүн бала чоң бала болот, мүмкүн кичинекей болот, мүмкүн ата-эне менен жашайт. Экөө бактылуу болбосо ата-эне да бактылуу болбойт да. Силер мисалы ойлоп атсыңар, жүрсөм эле бактылуу болуп калабызңар деп ойлоп атсыңарбы? Мисалы силер деле азыр 1-2-3 жылдан кийин силердин жашыңар өтүп баратканда уже силер ойлойсуңар бирөө мени алжыбат деп эч кимге айта албайсыңар да ал деп кыз киши айта албайт жигиттер айта берет мага чыкчы деп силер эч кимге айта албайсыңар мени алчы деп туурабы туура эмеспи кантип бактып курасыңар аны а ошондо силер айтасыңар мени бирөө алла качып кетсе деп андай эмес деп эсептейм себеби дегенде кыздар негизинен байкыл жакшы шакек жакшы моюнчок жерде калбайт деп эсептейт ошон үчүн кыз өзү жашына жүрсө мүмкүн окусун мейли кайсыл жакта болбосун жакшы жүрсүн бирок эч качан жерде калбайт деп эсептейм ошол саламатсыздарбы деги эле ала качуу жөнүндө айтып өтсөк бул негизи илгери салт болуп келген болсо азыр мындай салтын бизге кереги жок биз кайсы заманда жашап атабыз бул мындайча айтканда айбанды айлап барып отургузуп коюш бул вообще туура келбейт себеп дегенде азыркы учурда ата энелерибиз дагы умный болуп калганда ине сутубузунан кете элек бал тиреэти ката элек балапан жүнү бата элек секелек кыздарды алып качып кетсе барып караса короосу жакшына үй жайы машина баардыгы жайында бай жер экен деп отургузуп коет да а бала наркоманбы алкашбы аны билбейт да ошол себептен азыр көп келип чыгып атат ушундай нерселер ала качууга мен тике чачым менен каршымын вот агай сиз айтып өттүңүз ошо бала балким одон сүйлөшүп жүргөндө катуу сүйөттүр дейсиз а балким ал бала кыз сүйбөйттүр ал экөө бири бирин сүйбөсө кандай бактылуу болот эч кандай бактылуу болбойт андай нерсе агай анан сиз айтып өттүңүз турсан эмесин жуудурбай деле кыргыз салты жок дейт албетте агай мындай жакшына деле сүйлөшсө болот турсан эмесин жуудурбай деле ыйман жолунда кыздын бир чекесине тийбей жакшы эле экөө бири бирин билип сүйлөшсө деле болот агай албетте бул шарыятта деле бирок жок силер ошондой кылып аткан жоксуңар да андай силер жылдап жүрүп атсыңар туурабы мисалы азыр мына сен кайсы курс биринчи курспу экинчи курс бешинчи курска чейин үйлөнбөй жүрө бересиң анан кийин жүрүп туруп башка атаң айткан кызга үйлөнө аласың тиги кыз болсо калтырып кетип каласың ал кыз болсо уже убактысы өтүп кетти сага күйөөгө чыгам деп жүрүп ошондой болуп атпайбы мына көптөгөн жигиттер вот кыздардын убактысын кетирип туруп анан башка бирөө үйлөнөт жок агай мен бешинчи курсту бүтүп өзүмө тикелеп алып анан жаш эле кызды алам да мен обязательно бешти бүткөн кыз албайм да ошондо ага чейин жүрө бересиң бирдей кыздар менен жок агай беш кол тең эмес кулактарына лапша илип жүрө бересиң ушундайбы жок агай андай эмес агай ар кандай адам болот да агай беш кол тең эмес деген жыйынтыкты айткым келет агай мен бул жерде сиздин ала качуу салт дегениңизге таптакыр туура эмес бул сиз муну жактаганыңыз бул жерде отурган жалпы мырзаларга терс көрүнүштү берип атканыңызды айткым келет жана ошондой эле бул сиз ала качуу салт болсо бул жерде канчалаган кыздар бар ошол кыздын 70 жылдык өмүрү бактысыз күндөр менен болсо аны бул кандай жашоо болот эгерде эки адамдын бири бири менен болгон пикир алышуусунун негизинде гана бактылуу жашоо уланат деп ойлойм сиз бул жерде таптакыр туура эмес маалыматты бизге жеткирип атасыз да сиз бул нерсени таптакыр жактабай койсоңуз мен сизге жана ошондой эле башкалар дагы туура көрүнүш алат эле менин суроомо жооп бериң эгерде ала качуу бул салт болсо анда ошол салт эмне үчүн азыркы учурга чейин уланбайт бул кылмыш болуп саналып келатат мен мына менин апамды ала качып келген ошон үчүн мына мен жашап жүрүм и апам атам менен апам экөө 50 жылдан ашык бирге жашап келатат эч урушпай талашпай мен бул жерден айтып кетмекмин ар бир адамдын өзүнүн жашоосунда өзгөчө бир сезимдер бар ошол сезимдер бири бири менен гана туура келсе алар бактылуу жашоо курду бирок сиз айткан ата энеңиз ошондой болуп башкалар ар башка да сиздин ата энеңиз гана ошентип бактылуу өмүр кечирсе башкалар кандай болот биздин айылдагы бүт улуу аялдардын бүт баарын ала качып келген балким андай эместер дагы бар эч ким сүйлөшчү эмес мындай да мурда сүйлөшчү эмес эркек менен аял сүйлөшпөй эле ошентип эле салттуу ала качып келген салттуу мындай да силер ойлопсуңар да салт алып келип эле жана кавказский пленница дагы башына каптоороп
алып кел. Азыркы салт, азыркы салт, сиз айткан азыркы салт, азыркы ала качуу бул таптакыр башка көрүнүштөрдүн бири болуп атат да. Ошончон сиз бул нерсени жактабашыңыз керек деп мен сизге дагы айткым келет. Сиз айттыңыз да баягы сүйүүсүн айта албай анан кийин алып качат деп. Сүйүү ал бала азыркы заманда азыр бала тануубай деле калтат го ал кызды. Биринчи жолу алып качып келгенде анан көрүп калтат го. Ошо жерде отуруп. Бирок мисалы эмне? Силер ойлосуңар ала качкандын баары эле жаман экен деп. Жок, анан кийин агай сиз айттыңыз да кыска кийип, эмне ким айтты? Кыска кийип, кыздардын ошосунан дедиз да? Анан кийин ошо кыска кыз ошо кыска кийгенде ким күнөөлүү? Мен силерден сурагым келет, кыздардан сурагым келет. Мына силер сүйлөшүп жаткандардын 100% үйлөнүп атабы же? Канча процент? Ошо көчөдө турушуна эркектер күнөөлүү да. Аларды алар бала эркектер эмнеси менен күнөөлүү? Баягы машина менен мисалы үчүн көрсөтпөш керек да, эч кимге көрсөтпөй. Мындай мисалы үчүн окууга деле сабакка деле маршрутка күтүп кыска кийип турушат. Азыр бул жерде кыздар чыч алып атышат да, бирок мен чындыкты бир ыр менен айткым келип атат. Кыздар көңүл буруп угуп турсаңар ушул ыргачы, эмне ушул суроого өзүңөр жооп аласыңар дейм да. Кыргыз кызы кыргыз салтын билип жүрсө, кымча кемсел, узун көйнөк кийип жүрсө, кызды үйгө кырк үйдөн тыюу деген накыл сөздүн маанисин туюп жүрсө, кар алдынан кыя басып өтпөсө экен, кыргыз туруп чет тилинде сөкпөсө экен, эне тилин унутуп кыргыздыгын өз дининен башкага өтпөсө экен, эркектердин шымдарын кийбесе экен, кыз кайыпка кызаңдап жүрбөсө экен, кыргыз кызы кыргыздыгын жээрбестен кыргыз көрсө шылдыңдап күлбөсө экен. Рахмат. Мен да ала качууга каршымын. Тиги жерде бир бала айтып кетти, атенин ыраазычылыгы менен эле үйлөнсөк, турмуш кылсак жакшы болот эле деп. Мен ага кошулам, анткени жамгыр менен жер көгөрөт, бата менен эл көгөрөт деп коет, туура эмеспи? Эгер биз атенин ыраазычылыгы менен бата алып турмуш кылсак, албетте бактылуу болобуз. Ал эми ала качуу салт боюнча салт эмеспи? Бир кыз бар да, 28ке чыгып калды. Бүт туугандардын баары аны айтып атат, чыкчы айланайын деп, ал болсо чыкпайм деп атат. Мен бизнес кылам деп жүрү да. Ал мен айтам, мына ушундай кызды Аллага шүкүр эле деп. Анткени эртең ал сезбей жатат, что эртең уже жарабай калат, эртең төрөбөйт уже. Жок, ал адамдын өзүнөн зависит этет да, алып качы турмуш кургусу келеби же келбейби. Значит, ал бизнес курам десе, турмушка чыккысы келбейт. Мен да өзүм 28-30 барганда турмушка чыгам деп ойлойм. Мен дагы бизнес куруп бутума туруп ата энеме жардам бергим келет. Анан ала качуу салтпы, салт эмеспи? Бизде мындай го бир нерсени бирөө кылып койсо эле анын аркасынан сөз кайталамай бар да. Анда менин оюмча мурун бирөөкө алып качкандыр, андан кийин салтка айланып калгандыр деп. Бизде деле азыр ЗАГСга кымбат баалуу машиналар да чыкса, экинчи сөз ошону кайталайт эмеспи? Ал деле салт деп эсептесек болобу? Сен мына 30га чыгам деп атасың да, 30га чейин жигиттер менен жүрө бересиң анда. Мен жүрбөйм дагы, өзүм ишимди бүтүрөм. Анда сен ненормальный кызсың анда? Жок, ар бир адамдын өзүнүн ыйманы болуш керек дейт. Менин ыйманым бар. Жок, ыйманым деле жүрөсүң, сен ненормальный, сен мисалы табиятың бар да. Мисалы мына 18га чыккандан баштап жигит менен кыз бири бирине тартыла баштайт. А сен анда ненормальныйсың? Же жүрөсүң, элдерге айтпайсың? Жок, мен айтып эле жүрөм, жүрсөм. Ар ким менен жүрүп анан кийин чыгам деп атасың да. Жок, ар ким менен жүрүп эмес, мен өзүм ишимди бүтүрүп, ыйманым сактап эле кийин кимге чыксам ошого полностью берем. Кандай ишти бүтүрүп чыгайын деп атасың эми? Мен өзүм четко айтсаң кыска. Дипломатияда окуйм, ФИМОдо, международные отношения. Ошол ишке кирип, Кытайга баруу ниетим бар. Ошо жакта иштөө ниетим бар. Ал жакта иштеп, бутума туруп, ата энемдин ак сүтүн актап дегенде. Ошо Кытайга барсаң, Кытай жигити сени сүйүп калып, анан алам десем эмне кыласың? Эми кытайлар биздин динде эмес, биздин улутубуз эмес. Мен тийсем кыргыз эле балага тийем. Жок, 28га чыкканда жигиттердин баары үйлөнүп калган болот. Сени эч ким албайт да. Эгер мени эч ким албаса, бирөө алгыча чейин күтүп жүрөрүм. Жок, анан агай дайым бир айтып кетейин дедим. Жана ачылып калган шоколадды ким жегиси келбейт дейт. Ток адам болсо жебейт. Дикий ач, ушунчалык эле курсагы ач болсо жейт, туурабы? А значит, эгер ушундай көңүлү ток адамдар мындай кыска кийинип ач кийинип жүргөн кыздарга көңүл артпайт. Эгер ошо бала жана бизге суроо берген бала кыздарга көңүл арта турган болсо, анда ал ток адам эмес. Толуктап, мына агайларга да сунуштар болсо, башкаларга пайдасы зыяны кимге? Анда жыйынтыктап берсеңер.
Агай, сиз мындай сөзүңүздөн билип калсак, сиз кыз бала качууну жактап атасыз да? Сиз өзүңүз шарыятты билем деп атасыз, э? Шарыятта кыз баланы аяш деген нерсе бар, туурабы? Кыз бала Кудайым айтат экен да, аталарга, эркектерге айтып коёт экен да, кыз бала менин бул силердеги аманатым дейт экен. Аманатымды силер жакшы сактагыла. Эгер ошол кыз баланы бекер эле көз жашын төксөңөр, кыяматта мага жооп бересиңер дейт экен. Анан кыз ала качып атканда, кыз баланы зордоп ала качып келсе, анын кантип эле көз жашы төгүлбөйт. Анан кантип кыяматта жооп берет? Анан дагы баягы байкебиз айтып кетти. Анан баягы байкебиз айтып кетти, кыздар кыска кийинесиңер дейт. Ушуга да эркектердин өзү күнөлүү. Себеп дегенде, кыяматта биз үчүн эркектер, дагы бул аталарыбыз, үкөлөрүбүз, инилерибиз, акелерибиз баардыгы биз үчүн жооп берет экен. Анан ошол сиңдисин, эжесин неге карабай атат? Ушул узун кий, намазыңды окуп, жолуңду салын десе эмне кирбейт? Кыз балага да зордук эмес, ошону акырындык менен түшүндүрсө, бул деген биздин динибиз, бул Алла Тааланын буйругу деп айтса, ошонун нерселери жаман нерселер болмок. Рахмат, жакшы пикир. Рахмат. Саламатсыздарбы? Бул жерде жана бир байке айтып кетти, кызды оронгон кыздарды эч ким алып качпайт деп. Жок, ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңет дегендей эле, оронгон кыздарды деле азыркы учурда алып качып атышат. Бул болуп жүргөн эле, өзүм эле көрдүм десем, уктум десем болот. Далил бар. Анан эми жана нике шакегин колунан алып коюп башкага үйлөнбөйт деп айтып кетишти. Ал да туура эмес. Себеби нике шакегин колунан алып коюп башка кыздарга үйлөнүп аткан мырзалар жок эмес, бар. Бул аларга эмне деп айтат эле? Аларга бул жакта айтып өткөндөй эле, биринчиден ар бир адамдын ыйманы болуш керек. Ал ошол мырзалар дагы өздөрү ыймандуу болуп, өздөрүнүн келинчегин аяп башка кыздарга барбаса деп айтмакмын да. Жакшы, жакшы пикир. Чындыктап койчу сөз, бул жерде баягы эми агай айтат, кыз ала качуу салт эмеспи деп. Негизи кыз ала качуу туура эмес. Бул кыргыздын кыздарын негизи көчөдөгү мал эмес, көчөдөгү малды деле апарып үйүңө байлап койсоң, анын мүнөзүн, анын кандай пейили бар экенин билбейсиң, мүмкүн тебек, мүмкүн тиштеги чыгып калышы мүмкүн. Ошондуктан кыз ала качуу деген туура эмес, ага кошулбайм. Жакшы, жакшы бой, жакшы пикир. Мен мисалы үй бүлө болсун деп алып барып, аны тем более зордуктап эмес, суранып атат, айланайын, бизге келин болчу деп. Айланайын, бизге үй бүлө болчу деп. Анан макул болбосо эч ким күч менен калтырбайт, туурабы? Макул болбосо кетсе кете берет. Келин болчу деп апарганы менен, бирок экөөнүн бири бирине көз карашы, экөөнүн бири бирине характери туура келсе келин болот. А көпчүлүктөрү жанагы ажырашуунун көпчүлүгү ошондон келип чыгып атат. Азыр мисалга алып качып барат, экөөнүн бири биринин пейилин бири бири түшүнбөйт, ошондуктан келишпестик чыгат да ошондон ажырашып чыгып атат. Кыздардын баардыгы эле ошондой жеңил ойлуулук болуп, анан көчөдө калып даже жердин тагына кирип кетип атат дейсиз да. Бул баардыгы эле 100% кыздардын баардыгы жеңил ойлуу болуп көчөдө калып жерде калып жаткан жок да. 100 сомго сатылып аткан кыздардын өзү дагы неме бар? Бир жалаң эле кыргыздын кыздары эмес, мен көпчүлүк жерде көргөм да, башка улуттун кыздарын неге эле бирде кыргыз кыздарынын шанын мынчалык булгабашыңыз керек? Же мындай кемсинтип жатпайсыз да? 10 кыз эмес, 15 кыз эмес, 100 000 кыз, 100 000. Жок, кыргыздын кыздары көпчүлүк убакта мындай болбойт да. Бунун баардыгын эркектер ошол жакка түртүп жатпайбы? Баардык жактарын неме эмес да? Ошондой жумушта 100 000 деген кыз жүрөт. 100 000. Ал эми бирде дагы 35 000 чет өлкөлөрдө жүрөт дейт. Жок, агай, сиз ошону айтасыз да, ошондой чет өлкөдө кыздар жүргөндөр баардыгын биз анда Кыргызстанга ошончо кыз алып келип тыгып коелу дагы баардыгын да ала качсын анда баардыгы. Ошондо биз ошону токтотуп кала алабызбы? Ошондойдон, жаман ойдон биз кайтара алабызбы ошол ала качуу менен эле алып келип отургузуп койгондо? Ала качуунун негизине ажырашып кетип, анан ошол жолго чыгып кетип атышат кыздар. Мисалы ар бир ата эне өз баласына, же болбосо кыздардын ата энеси бирөө мындай ата эне өзүнүн балдары үчүн жамандык тилебейт да. Ошон үчүн ар бир баланын ата энеси өзүнө мындай жакшы эмелерди тандап берет. Себеби ошо бактылуу болуш үчүн, турмушту жакшы алып кетиш үчүн. Дайым эле улуумун келесиңер да, ушундай дебаттарды өткөзүп туруп эле жаштарга төңкөсүңөр, жаштар бузулдуңар. Биз эмнеге бузулдук? Силерден келген тарбиянын негизинен бузулдук да. Силерден мурун ушундай тарбия кеткен бизге. Биз келечектин жаштары, бизден кийинки келечектин жаштарына бөлөкчө тарбия беребиз. Бизде мындай жат көрүнүштөр болбойт, көчөгө чыгып 100 сомго алуулар болбойт. Бизде вообще башкача система болот. Биздин система башынан бузулган да. Биз силерди көчөлөргө чыгып денеңер сатып үйрөтүп атасыз. Зато ошого бизге ушундайга шарт түзүп бергенсиңер да силер. Шарт коңдогонго чыкпайт эле кыздар. Көчөлөргө чыгып денеңер сатып үйрөтүп атасыз. Алар жыгаганынан чыккан жок да бирок. Урмат студент достор, биринчи комментарий берип коелу. Оң жерде маданияттуу болгон досум, маданияттуу адам ушундай көпчүлүктүн алдында маданиятсыз адамды кемсинтпейт.
Экинчиден, сен айтып жатасың ал жерде Шакеген алып коюп үйлөнүп атат депчи. Ал үйлөнгөн эмес, ал ойностор. Айтып коюн. Анан кийинки нерсе, урматтуу достор, мындай бир жаш бала кишине экен айткан экен да, мен чоңойсом, мен президент болом, мен өлкөмдү өнүктүрөм депчи, өлкөмдү өзгөртөм деп. Бирок бала чоңоюп баратып, ошол өлкөсүн өнүктүрө албаганга көз жетет экен дагы, макул мен өлкөмдү өнүктүрө албайм, мен өзүмдүн районумду өнүктүрөм дейт экен да. Мезгил келип, ошол адам өзүнүн районундагы өнүктүрө албайт экен да. Кийин ал үйлөнгөндөн кийин макул мен мындагы өнүктүрө өзгөртө албадым, өнүктүрө албадым, мен өзүм үй бүлөмдү өнүктүрүп, өзүмдүн үй бүлөмө жакшы шарт түзүп берем дейт да. Бирок адам ошол бала аны дагы калбайт. Себебин билесиздерби эмнеге? Себеби ал бала биринчи өзүн өнүктүрбөптүр, өзүн өзгөртпөптүр да. Ошондуктан урматтуу достор, биринчи өзүбүздү өзгөртөлү, анан кийин башка нерсе болот. Мен жанагы алага чыгууга айтайын дегенде, анан кийин сиз айттыңыз, ошол менин апам деле жашап калды деп, башкалар деле жашап атат деп. Бирок ушуга бир мисал да, мисалы бир токойдогу жаныбарды алып келип, эми жапайы жаныбар дейли, үйгө алып келип ошону бага баштадык дейбиз. Ошо бара бара ошого көнө баштайт, ошо өзүнүн ошончалык жакшынакай турмушунан, эмесинен келип, ошо бара бара көнө баштайт. Бул ошол азыркы адамдар деле мындай деген ойго келдим да мен ошондо. Ал ошону жактырып калып же мынтпейт, ошол көнүмүшкө айланат да. Акырычы акыры турганда эле ошол адамды көрөсө, акыры көнүмүшкө айланат. Бирок баары бир ошонун жүрөгүндө бир эмеси калат да агай. Буга мен каршымын. Карап көрсөң бир үйдүн сыртынан эң бактылуу үй бүлөдөй көрүнгөн. Ай эшикти ачып кирсең ичине санаң санга, оюң оңго бөлүнгөн демекчи, бул ошол бүгүнкү турмуштагы үй бүлөлөр боюнча айтып кеткен. Ал эми турмуш бул оңой иш эмес, чымчык бул чоң куш эмес. Ала качуу салтына кыз күнөөлүү эмес демекчимин. Себеби бул жерде мен ника шекек деп айткан сөзүмө каршылар чыкты. А эгерде эркек үйдөн жети кадам аттаганда бойдок болот, муну баары билет. Бирок ошол эркектер өзүн тыйыш керек биринчиден, анан баардык айыпты кыздарга төнкөп атат. А сиз айтып атасыз, 28 жашыңда турмушка чыкпасаң анда калып кетесиң деп. Жок, бул андай эмес. Себеби Кудайдын буйруган күнү бар. Кыргыз кыздар качан турмушка чыгат, качан эмне болот, бул ошол наристе түйүлдүк түйүлгөн убакыттан баштап гана ошол кыздын пешенесине жазылып коюлган нерсе. Рахмат. Мына мен улуу муун катары силерге насыйкат өтөм да. Силер бүгүн кечинде апаңардан сурагыла. Мен 28 30га чейин чыкпай жүрсөм чыга аламбы деп сурасаңар, анан биринчиден 28 30га чейин чыкпай турмушка жүрөм дебейм. Кудай буйруган күнү чыгам, Кудай кааласа аны пешенеме жазып. Бүгүн буйруп калса дагы. Бүгүн буйруса бүгүн, эртең буйруса эртең. Чоң рахмат, жакшы. Мен бүгүнкү жаштар сүйлөсүн долбоорун жыйынтыктап айтканда, сиз ар бир ушул жерде отурган адамдарга туура багыт алгыла деп гана айтып кетмекчимин. Анткени силер ушул жерден алган терс көрүнүшүңөрдү токтоп, өзүңөрдүн бүгүнкү жаңы идеяңарды, жакшы оюңарды алдыга сүрүп, мыкты жашоо кечиргиле деп гана айтып келет. Рахмат, рахмат. Мен бир нерсени айткым келип атат да, бирок бул нерсени мен айтпайын дедим эле, бирок карасам балдардын баары ушуну айтып атат да. Кыздар көчөгө чыгып денесин сатат, 100 сомго сатып алат дейт. Балдар деле ошондой бар, балдардыкы деле бар, балдардын уюму деле бар, балдар деле сатылат. Ошто барбы? Ошто бар агай. Мен айткым келет, мисалы турмушка чыкпаган аялдар, турмушка чыкпаган аял ошондой балдарды заказ кылып саатына $100 сатып алышат экен. Мен айтам, кыздардын намысын силер булгай бергиле. Мен ошо азыр ачышканыма айтып атам, кыздардын намысына тийбейсиз, балдарды да кыздарды да эметиш керек. Бирок мен жыйынтыкта айткым келет, баарыбыз жаштар, баарыбыз алага чыгууга каршы чыктык. Баарыңар өз теңиңерди таап бактылуулукту гана каалайм. Жана 28ге чыгып тийсең кандай, нормалисиңби, жиндисиңби дегенге жооп берип коеюн. Менин эжем 26 жашында тийди өзүмүн эжемчи. Окуп 2 жыл иштеп өзүн сүйлөшкөн жигитине тийди, быйыл тийди, бирок бактылуу жашап атат да. Эгер Кудай кааласа мен да ошондой болом, иштейм, ишимде ийгиликке жетишем, анан тийем дейм. Рахмат. Алос, саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр? Мен ушул сөздү айтып келсем, сиз дин жөнүндө айттыңыз да мырза. Ошол динде деле берилген да бизгечи, мусулман динде ар бирөөбүз мусулман болгондуктан кумурскага деле зыян келтирбөө берилген да. Биз мамлекет болуп, мыйзамдын негизинде керпиз болгондугуна байланыштуу, биздин мыйзамдын негизинде жашап атканыбызга байланыштуу биз өзүбүздүн укугубузду билишибиз керек. Алып качып барып кемпир жатып алса, аны тебелеп өтпөй койбостон барып өтө бериңиздер. Сиздердин өзүңүздөрдүн укугуңуздар бар. Урматтуу жаштар, бул биз айтабыз ала качуу кылмыш, мыйзамдын чегинде жашап атабыз. Мен бул темага калысмын деп айта алам. Себеби баардык нерсенин оң жана терс жагы болот да. Ала качуунун деле оң жагы бар жана терс жагы бар. Оң жагы бул, мисалы үчүн бири бирин жакшы көргөн жаштар, мисалы үй бүлө кура албай жүрүшөт да. Алар ошо ала качуунун негизинде турмуш курушат. Ал эми терс жагы,
мындай бир бирин жек көрүү. Мисалы үчүн кызды ала качып кетсе, кыздын жакшы көргөн адам бардыр, бирок аны башка бирөө ала качып кетти, ошонун натыйжасында бактысыздык келип чыгат. Жана ошондой эле бир кумалак майды бир карын, бир кар майды бир кумалак май чиритет деген да сөз бар да. Бул нерсе мындай кыздар агай деле туура айтат да. Мындай эме да, кыздар бар албетте, биз аны эми көп эмес да. Рахмат, рахмат. Саламатсызбы агай, сизге чоң рахмат айтам насааттарыңыз үчүн. Анан ушундай келечек келечек жаштардын колунда деп айтат эмеспи? Ошондуктан келечек жаштардын алдында отурганда сизден суранат элем, ушундай кыргыздарда жүрөт эмеспи, кыздар бузулуп кетип атат эмеспи деп эмес. Силерде Курман Жандатка деген апаңар болгон, Каникей деген энеңер болгон, ушундай болгула деп жалаң жакшы жактарын айтып, ошолор жөнүндө айтсаңыз, жана ошондой жакшы насаат айтсаңыз, анан ненормалисиңби, майка түрсүк деп андай сөздөрдү бул жерде айткандын кереги жок эле деп айтам. Менин оюмча этот биз биринчи бүгүнкү күндү сүйлөшөрдүн алдында кичине тарыхка дагы салт санаабызга, чыгармачылыктарыбызга карайлык. Манас эпосунда Манас Каникейди качырган деп алып качкан деп окудуңар беле? Эч качан бул кыргыздын салтында болгон эмес. Биз бүгүнкү күнүбүздү билбей туруп, тарыхыбызды билбей туруп, бүгүнкү күндү сүйлөгөнүбүз аябай туура эмес. Бул жагын айтып эле коеюн. Анан улуумун ээси эч качан жаштар менен дайыма ыраазы болбойт. Бул бир, эртең дагы биз улгайганда жаштарга ыраазы болбойбуз. Бирок ошол биздин улуумун жаш болгон учурда ала качууну туура деп тапкан экен. Ошонун кесепетин биздин ошол ата бабабыздын салтын бузуп ошондой кылган экен. Ошонун кесепетин мына бүгүн биздин карындаштарыбыздын, эжелерибиздин көз жашы менен төлөп атабыз. Ассаламу алейкум. Мына ала качуу салтпы же кылмашпы деп, салт деген сөз, салт өзү экиге бөлүнөт. Салт бар, каада салт бар. Салт деген бусу араб термини, араб сөзү. Бийлик деген сөз. Эрежелүү бийлик бар, эрежесиз бийлик бар. Эрежелүү каада салт деген сөз шарыятка туура келген салтты каада салт деп аталат. Шарыятка туура келбегенди анын кылмыш. Мына мисалы үчүн азыркы күндө тойлордо күйөө балдарга машинадан түшпөй коюп жатат, арак алып чыкмайынча жеңенинче. Ошо салтпы? Эрте ошо күйөө балага арак менен күтүп алган күйөө бала мас болуп алып туруп кызын ыйлаткан болсо эмне болду? Ушундай салтты колдошубуз керекпи? Жок. Ошондой эле чындыгында биздин кыргызда айрыкча биздин түштүк жергесинде ала качуу салт болгон эмес алдын кийин дагы. Ал эми жана кыздарды алып качып алган болсо кемпир жатып алат деп. Эгер ошол кемпир жанды аттап өткөн болсо бактысыз болот деген болсо ал ширк. Ал кудайдын аялын кемпирди кудай кылып алган болот. Эгер кемпирлер эле бактылуу кылып алган болсо өзүнүн кыздарын бактылуу кылып албайбы ошол кемпирлер? Инсан акыл менен бул нерсени чечиш керек. Кыздар өзүнүн укугун билиш керек. Кыздар ошол атын көрбөгөн, билбеген жерге барып туруп турмуш курсунан ата эне гана сөз керек. Силер мына мисалы силерди багып, өстүрүп, чоңойтуп, кызыл эт, каракан чоңойткондон кийин ата эне. Кандай силер турмушка чыкканыңарга ата энеңер кайда келип бул жакта калат? Же болсо эркек бала болсун. Ушундай эле жана дагы бир сөз айтты. Мен 28ге чыкканча деп кыздар. Өлүмдөн башканын бардыгынын эртеси жакшы. Өлүм кеч келсин, бирок башкасы. Биз канча өмүр сүрөбүз? Эгер перзенттүү боло турган болсоң, перзентти эртерээк өстүрүп, чоңойтуп койгонун бул жагында ойлошуңар керек силер, өзүңөр деле ойлобосуңарга. Шарыятта бул тыюу салынган нерсе. Алага чыкканга болбойт. Ата эненин ыраазылыгы менен ата энеси менен сүйлөшүп аян алыш керек шарыят боюнча. Бирок мен сүйүшүп үйлөнгөнүңөрдү да колдобойм. Бул биздин жол эмес. Анткени көп кыздарды жөн эле алдап атат. Алдап бузуп жаман иштерге алып барып аборт кылдырып дагы башка кылып атат да, же төрөп таштап кетип атат. Бул чынында чоң массовый явление болуп баратат. Бул туура эмес.
Ана мисалы мен кебир кыздарга айтмакмын. Силер де эгерде Аллага ачып барсак карап көргүлө. Эгерде үй жакшы болсо калып калгыла демекмин да. Чоң рахмат. Жигиттерге айтмакмын, Аллага ачып баргыла. Чоң рахмат. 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 Урматтуу теле көрүүчүлөр жана радио угуучулар, силер Ош шаарынын жаштарынын үнүн уктуңуздар. Бул Аллага ачуу кылмышпы же салтпы деген суроолордун тегерегинде жаштар өзүнүн оюн айтышты. Ар бир ойдун баалуу. Бирок бүгүнкү жаштар эртеңки келечек. Балким биздин динибиз дагы, биздин каада салтыбыз дагы сүйлөшүп, үйлөнүп, же балким бактылуу болот деген сөздөрдү көбүрөөк айтышты. Буга бир мисал ушул урматтуу жаштар. Жок, Аллага ачууга каршыбыз дегендер кол көтөрүп койсоңор. Аллага ачууга макулбуз дегендер кол көтөрүп койсоңор. Демек, мынакей бул болсо силерге жооп болду окшойт. Бүгүнкү жаштар эртеңки келечек. Беш парсты бекем кармоо милдетибиз. Пайгамбар Мухаммаддын үмөтүбүз. Урматтуу улуу күчү замандаштар, жүрөктү ыйман менен гүлдөтүңүз. Балким жаштарыбызга жакшы сабактарды көп-көп өтсөк, ушул маселе чечилет деген ойдобуз. Пайгамбарыбыз айтат, эгерде кайсыл коомдун жаштары ыймандуу болсо, ошол коомдун келечеги экенин болот дейт. Жана жараткан айтат, силер өзүңөр өзгөрүлбөсөңөр коом өзгөрбөйт дейт. Коомду өзгөртө турган ушул жаштар, жаштар сүйлөсүнүн теле долбоору Ордолу Ош шаарынан коштошот. Кийинки ишембиден жолугушканга чейин саламатта калыңыздар. Thank you.